Жалпы сметалық бағасы 317 миллион сомғы бағаланған 44 чақырым Самарқандек Матыген Дарқым жолының құрылышу ұшыл жылдың май айында қайра жанданып, ұшырда транспорттық қаттамға берілді. Ұшыл жылы атқарылған іштерге 21 миллион сом қаражат құратылған. Жолдың категориясы 4-ші категория керет. Жолдың турасы 8 метр болып әсептелінген жолды. самаркандек айылы менен даркум айылынын ортосу кырк бир километр чакырымды түзөт бүгүнкү күндө жолду токсон беш токсон жети пайызына бүттү деп эсептесек болот самаркандек мадыген даркум жолу мурда каралбай ал жакта негизинен кыргыз тажик чек арасынан мыйзамсыз жүк ташыгандар жүрчү эми бул жолго мамлекет тарабынан каражат бөлүнүп оңдолгондон кийин жеңил унаалар да жүрө баштады арка арка айылына барыш үчүн 3 саат жол жүрчү элек азыр негизинен жол убактысы аябай көп кыскарды бир саат дегенде биз ошо арка айылына жетип барып атабыз биринчиден бул биздин эң эле бул азыркы учурда көйгөйлүболчу машина бул бензинге эконом болду үнөмдүү болду эскерте кетсек эки 2017 он экинчи эки миң жылдары бул автожолдо жол куруу иштери жүргүзүлүп Бірге, курылған, ғосо, транспорт қаражаттарының жүрүүсү қамсыздалған бирок жол құру іштері толугу менен жыйынтыкталбагандыктан кыш қыш транспортты қаттамға қаттамға болған емес. мындан ары чек арадагы окуяларды эске бірге менен жолғы асфальт төшө да сунушталууда Емі долбо түзүлүп жатқанда бұл шағыл қаттамы менен құрылған ошо автотранспорт қаттамы жүрө жол болып пландастырылған бирок быйылкы окуялардан кийин шундай маселе туруп атат биз аны транспорт министрлиги менен иштешип жатабыз сүйлөшүп жатабыз 2022-жыл құдай экинчи жылы кудай буюрса сунуш берип муну асфальттоо боюнча дагы сүйлөшүүлөр жүрүп атат апрель айынын соңундагы тажик аскерлеринин куралдуу кол салуусунан кийин баткен облусунун чек аралаш аймактарында жол куруу иштери жанданган Ұзындығы 11 чақырымдан ашық болған қолунды мақсат арқа жолына, Ақсай Рават жолының 3 чақырымына жана Чайқана Ақсай жолының 1.2 чақырымына асфальт төшөілді. Бұл жұмыстарға жалпы 88 миллион сомдан ашуын қаражат жумшалған. Улан Маккамбаев ЛТР, Баткен